Мыйзамдагы ууру аттыккан Камчы Көлбаев кармалып, улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетке жеткирилгени кабарланды. Интернеттеги социалдык түйүндөрдө аны 22 октябрда Бишкектеги спорт клубтардын биринин кармашканы тууралуу сүрөттөр жарыяланды. УКМК бул маалымат боюнча расмий комментарий бере элек. Көлбаев кишилерди кысымга алганы аныкталса, жазага тартыларын 16 октябрда УКМКга төрага болуп жаңы дайындалган Камчыбек Ташиев билдирген.